Фаберлик компаниясына кош келиңиздер! Бизде мына ушундай сонун Фаберлик 2.0 деген приложение бар. Бул Фаберлик компаниясынын акыркы версиядагы приложениясы. Сиз муну өзүңүздүн телефонуңуздагы Play Маркеттен скачать этип алсаңыздар болот. Бул приложениянын өтө өзгөчөлүгү, сиздерге сонун маалымат берет. Эгерде сиз каталогду барактап карагыңыздар келсе, анда бул жерде, мынакей, каталог бөлүмүнө киресиздер. Эгерде сиздер жөн гана каталогду барактап отурбастан, өзүңүзгө керектүү определенный бир, белгилүү бир товарды карай турган болсоңуздар, мына ушул жердеги категория боюнча бөлүнгөн жерден оңой, оңтоң эле таап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, бетиңизге крем издеп аткан болсоңуз, мына ушул уход дегенди басасыздар. Эгерде тональный средство, помада, тушь, айтор, бетиңизди кооздоп жана жасалгалачу продукцияларды издеп аткан болсоңуз, ушул макияж бөлүмүнөн таба аласыздар. Эгерде аңкыган жыпар жыттарды издеп жаткан болсоңуздар, анда парфюмерия бөлүмүн таба аласыздар. Кийим кече кызыктырып аткан болсо, биздеги сумка, клатч, кошелек жана ар кандай аксессуарлар кызыктырса, анда ушул мода бөлүмүнөн таба аласыздар. Ал эми үй тиричилигине, үй буюмдары сиздерди кызыктырып жаткан болсо, ушул дом деген категориядан таап алсаңыздар болот. Ал эми сизди кызыктырган тема бул ден соолук темасы болсо же болбосо ден соолугуңузга кам көрүүнү каалап жатсаңыз же болбосо ден соолугуңузда кандайдыр бир көйгөйлөр бар болсо, анда ушул здоровье деген бөлүмдөн таап аласыздар. Андан кийинкиси, бизде өтө сонун уникалдуу продукциялар бар. Бул туура азыктанууга арналган продукциялар. Бул жерде суптарды, коктейль, шоколад, чай, ар түркүн, айтор, биздин ашказаныбызга баруучу пайдалуу, сапаттуу, биздин ден соолугубузга жакшы жардамын берген азыктарды мына ушул продукты деген бөлүмдөн таап аласыздар. Андан тышкары, балдарга арналган дагы продукциялар бар. Буларды сиздер детям деген бөлүмдөн таап аласыздар. Бул жерде колготки, ич кийимдер, байпактар, көйнөктөр, маечки, сонун сонун балдарга арналган буюм тайымдар бар. Бир гана кийимдер эле эмес, бутылка, сумочка, очки, айтор, балдарга эмне керек болсо, баардыгы мына ушул детям деген бөлүмдө. Кийинки бизде бизнес деген категория. Бул жерде бизнеске аттангандар биздин эң сонун темадагы китептерди таап алса болот жана ошондой эле блокнот, айтор, бизнеске керек. Эгерде сиздер Фаберлик компаниясында иштесеңиздер, ар кандай календарьларды тапсаңыздар болот, бул жерден каталогдорду тапсаңыздар болот ушу биздин компанияга тиешелүү. Кийинкиси бул новинки дейт. Эгерде сиз Фаберлик компаниясынын ар дайымкы кардары болсоңуздар дагы, ушул новинки бөлүмүнөн кандай жаңы продукция чыкканы жөнүндө, бул каталогдо эмнелер новинка экенин ушул бөлүмдөн таап аласыздар. Кийинки баардыгы жакшы көргөн бөлүм бул акция. Мына бул жерде кайсы продукциялар акция баасында болуп атат, кайсы продукцияларга эң сонун скидка болуп атат, ошону мына ушул жерден таап аласыздар. Кийинки бөлүм распродажа бөлүмү. Распродажа бөлүмүндө дагы сонун сонун распродажалар болуп атат. Кызыксаңыздар, мына кирип, тезирээк Play Маркетке барып туруп, Фаберлик 2.0 деген кызыл түстөгү приложенияны скачать этип жана тез тезден ушул жактарды айланып карап чыксаңыздар болот. Анда эмесе, баарыңыздарга ыңгайлуу, сапаттуу сатып алууну каалаймын. Ал эми Фаберлик компаниясынан 20 жана 26% скидка менен алгыңыздар келсе, анда сөзсүз ушул видеону сизге ким жиберген болсо, ошол адамга кайрылып, «Мени каттачы, мен 20 же 26% скидка менен алгым келип атат» деп айтыңыздар.